Мамлекеттик салык кызматы 2023 жылдын 1 мартына карата салыктар жана камсыздандыруу төгүмдөрү боюнча ири карызы бар төлөөчүлөрдүн тизмесин жарыялады. Россия Камбарата 1 ГЭС'нин курулушунун долбооруна катышууга кызыктар. Бул тууралуу энергетика министринин орун басары Сабырбек Султанбеков Бишкекте өткөн кыргыз-орус өкмөттөр аралык комиссиясынын жыйынында билдирди. Султанбеков бул маселе толук чечиле электигин белгилеп, орус тарап долбоорго катышууга кызыктар экендигин кошумчалады. Эскерте кетсек, 2022 жылдын 8 июнунда президент Садыр Жапаров Жалал-Абад облусундагы Камбарата ГЭС'нин курулушунун башталышына старт берген. Бишкек шаарынын Октябрь районунда суугат мезгили башталды. Муниципалитеттен билдиришкендей, быйыл кыртыштан нымдуулукту мүмкүн болушунча көбүрөөк сактоо үчүн суугаруу эрте башталды. Таңдан арта Асанбай жана Мураталы каналдарынан арыктарга суу коё берилди. Учурда Дайырбек Асанов атындагы Жеңиш паркы суугарылууда деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, буга чейин борбордо суугат мезгили 1 апрелден башталып келген. Кыргызстан жана Россия 2023-2024 жылдагы жылытуу мезгилине 875 миллион киловатт-саат электр энергиясын импорттоо боюнча келишим түзөт. Бул тууралуу Бишкекте өтүп жаткан соода экономикалык, илимий техникалык жана гуманитардык кызматташуу боюнча кыргыз-орус өкмөттөр аралык комиссиясынын 24 жыйынында Кыргыз Республикасынын энергетика министринин орун басары Сабырбек Султанбеков билдирди. Анын айтуусуна караганда келишимге өкмөттөр аралык комиссиянын жыйынынын жыйынтыгында кол коюулары күтүлүүдө. Бүгүн Аларча мамлекеттик резиденциясында соода экономикалык, илимий техникалык жана гуманитардык кызматташуу боюнча кыргыз-орус өкмөттөр аралык комиссиясынын 24 жыйыны болуп өттү. Жыйындын жүрүшүндө тараптар өз ара кызыкчылык туудурган ар башка чөйрөлөрдө эки тараптуу кызматташтыкты өнүктүрүүнүн учурдагы абалына жана мындан аркы перспективаларына тиешелүү маселелердин кеңири чөйрөсүн талкуулашып, анын алкагында бир катар документтерге кол коюлду. Алсак, алардын арасында билим берүү жаатындагы кызматташтыктын алкагында быйыл 2023 жылдан баштап Орусия тарап Кыргызстандын 2 шаар 7 облус 9 мектеп куруу боюнча ишин баштайт. Алардын баары бир типтүү болуп 1224 орунду жана окуучулар үчүн бардык шарттары каралган мектептер болот. Алардын баары Россия Федерациясы тарабынан каржыланып, окутуу шарттары эки өлкөнүн эрежелери менен жүргүзүлүп, окуучулар эки өлкөнүн тең күбөлүк жана аттестаттарын алуу укугуна ээ болушат. Өкмөт аралык макулдашууда бул мектепти бүткөндөр эки стандарт менен окутулат. Бул Кыргызстандын билим берүү стандарттары, анан Россиянын билим берүү стандарттары менен. Аттестатты алганда дагы эки өлкөнүн аттестатын алат. Кыргыз Республикасынын, анан Россия Федерациясынын. Кыргыз Республикасында каалаган окуу жайына өтсө болот, Россия Федерациясында өтсө болот, башка өлкөлөрдө өтсө болот. Ошон үчүн эки стандарт менен. Мугалимдер дагы ошондой болот. Россия Федерациясынан дагы кээ бир баягы мугалимдер келет, анан биздин Кыргызстандан дагы. То есть эки өлкөдөн тең мугалимдер алынып иштей беришет. Буга катар болуп өткөн кыргыз-орус өкмөттөр аралык комиссиясынын жыйынынын жыйынтыгында Кыргызстан жана Россия 2023-2024 жылдагы жылытуу мезгилине 875 миллион киловатт-саат электр энергиясын импорттоо боюнча келишим түзүлүп, кол коюлганы белгиленди. Жана Орусиянын Юни Грин Энержи компаниясы менен Бишкектин Солар компаниясы 300 мегаватт электр энергиясын күндөн бөлүп чыгаруучу станцияны куруу боюнча келишимге кол коюулары айтылды. Электр станциясы Сокол облусунун Торай айылынын 400 гектар жер аянтына курулмакчы. Курулуш иштери жакын күндөрү башталары дагы айтылды. Алар ошо 300 мегаватт электр энергиясын күндөн бөлүп чыгаруучу станцияны курганга демилгелеп келишти. Ошону менен бир топтон бери ушул жумуш алып барып аткан болчу. Азыр ошо логикалык жыйынтыкка келип калды деп атам да. Эми азыр бул кол коюунун жыйынтыгы менен ушул көлдөгү Торай айылындагы 400 гектар жерге ушул күн энергиясынан электр станциясы курулуп башталмакчы. Жер маселеси чечилди булардыкы өткөн жумада. Эми каражат маселесин российский компания жанагы Юнигрин дедим го, ошолар чечилип атат. Ушул жакынкы арада бир айдын ичинде башталат болуш керек. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров менен Россиянын өкмөтүнүн төрагасынын орун басары Алексей Аверчуктун төрагалык алдында соода экономикалык, илимий техникалык жана гуманитардык кызматташуу боюнча кыргыз-орус өкмөттөр аралык комиссиясынын кеңейтилген курамдагы жыйынынын алкагында Акылбек Жапаров Кыргызстан Россия менен өнөктөштүк мамилелерге ар дайым өзгөчө маани берерин белгиледи. Ал Россияны союздаш гана эмес, салттуу түрдө соода жана инвестициялык өнөктөш экенин белгиледи.
Тарыхый, маданий тыгыз байланыштардан улам келип чыккан мамлекеттерибиздин ортосундагы союздук мамилелер жана стратегиялык өнөктөштүк өлкөбүздүн тышкы саясатынын маанилүү артыкчылыктарынын бири болуп саналат. Учурда биздин өз аракеттенүүбүз мамлекеттердин турмушунун бардык чөйрөлөрүндө жана мамлекеттер аралык диалогтун бардык деңгээлдеринде ишке ашырылып жатат. Россия биздин эң жакын союздашыбыз гана эмес, салттуу түрдө Кыргызстандын негизги соода жана инвестициялык өнөктөштөрүнүн бири болуп саналат. Биздин өлкөнүн тышкы соодасынын түзүмүндө өзгөчө орун ээлейт. Кошумчаласак, Кыргыз-Орус өкмөттөр аралык комиссиясынын жыйынтыгынын жыйынтыгында бир катар документтерге жана протоколдорго кол коюлду. Бакытбек Болсунов, Майрамбек Асанов, Азия ТВ, Бишкек. Элмирза Жакыпов болгону 6 жашта. Ал кан оорусу менен жабыркап баштаганына 1 жылга жакындап калган. Бир жумадан бери абалы оорлошуп, бүгүнкү күндө Ош облустук балдар ооруканасынын жандандыруу бөлүмүндө жатат. Анализдер жакшы чыгып аткан. Анан ровно 1 жыл болгондо кайта ооруп, ушул оорусу анализ тапшырганда ушул жерге келгенде кандан бластный клетка чыгып калды. Ага кошулуп пневмония болуп калды. Азыркы учурда реанимация бөлүмүндө жатабыз. Врачтар бар эле сөзсүз костный мозгду пересадка кылыш керек деп атышат. Ал үчүн көп сумма керектелет экен. Россияга анализин жөнөткөнбүз, жөнөтүп ошол жерден такталып келген острый миеломонобластный лейкоз М4 вариант группа высокого риска деп келген. Азыркы учурда эми кайтадан химия алып балам костный мозг операциясына чет өлкөгө алып барганга мажбурбуз. Бул жерде кылынбайт экен. Элмирзанын апасы Сабина Маликованын айтуусунда уулунда алгач оорунда эч кандай белгилери байкалган эмес. Ойноп күлүп эле жүргөн. Кокусунан эле жөтөлүп көө орой баштаган. Дарыгерлерге кайрылышканда анализдин жыйынтыгы менен аккан оорусунун оор түрү аныкталган. Алгач Бишкек шаарындагы онкология ооруканасынан химиотерапиясынын биринчи этабын алып, андан соң үйдө дарыгерлердин айтканын жасап, 1 жылдай жакшы жүрүштү. Былтыр улам-улам жөтөлүп орой бергенден врачка кайрылганбыз. Развернутый анализ крови деп тапшыргыла деген, ошону тапшырганда эле бластный клетка кандан чыгып калган. Кийин Бишкекке барып бир курс химиотерапия алып келгенбиз. Балам абалы аябай оор болуп, химияны зорго көтөрүп келген. Ошодон кийин биз өз химиотерапиядан отказганбыз, себеби врачтар өздөрү дагы химияны көтөрө албайт дешкен. Ошондон улам үйгө алып келип өзүбүз караганбыз, бирок биринчи курстан кийин бластный клеткалары тазаланып ремиссияга чыккан балам. 1 жыл жакшы жүрдү. Үйдөн уккан билгендерибизди кылып, балам жакшы болуп кетсин деп жакшы карап, ай сайын анализ тапшырып жүргөнбүз. Аябай ишендик, жакшы болуп кетет деп. Бардык эле жаш баланын организми өскөн сайын жакшы болот, жеңип кетет дешкенден биз үйдө эле жакшы карадык, анализдер тапшыртып аттык, жакшы чыгып атты. Анан кийин эле 1 жылдан кийин козгоп калды. Азыркы учурда эми муктажбыз. Дарыгерлер Элмирзанын операциясы чет өлкөдө жасалуусу керектигин айтышат. Ага көп каражат жумшалат. Азырынча абалына жараша химиотерапия менен канды убактылуу тазалап турушат. Азыркы учурда Индияда, Түркияда кылынат экен. Биз Түркияда клиника менен байланышсак, эң азы 80 000 доллар деп атышат. Ошого кайсыгер карабаган инсандардан, эл журтубуздан ушул баламдын жакшы болуп кетишине салымдарын кошушуна суранууга мажбурбуз. Көп түкүрсө көл болот дегендей. Ушул баламдын өмүрүнө кайсыгер карабай жардам берип койсо, балам жакшы болуп кетсе деп тилек кылабыз. Өзү негизи баланын оорусу жаман экен. Кичине оорса кандай болосуң? А биз уже 1 жылдан бери ушул баланын күн түнү эмне болуп кетер экен деп карап ойлонуп
Элмирза үйбүлөдө 3-1 туугандын экинчиси, атенеси Ош облусунун Карасуу районунун тургундары. Алар учурда колдон келген аракетин жасап, чет өлкөдө жасалуучу операцияга 80 000 доллар каражат издеп жатышат. Андыктан улуу Рамазан айында кайрымдуу инсандардан жардам сурашат. Бул балам, экинчи балам. Перизатка уганга сүйлөштүк. Эми алса бир 80 000 доллар кетет деп жатышат. Перизатка сөз кылыш керек деп жатат, аны кылмайсан баары болбойт деп жатышат. Ошо перизатка кылганга ушу урматты ушу эл менен жардам сурап ошондой болуп чыктык. Кайрымдуу элдер болсо жардам берсеңиздер сиздерден. Бизден кайтпасак да калса Алладан кайтат. Балабыздын өмүрүн сактап калганга жардам берсеңиздер. Эгерде 6 жаштагы Элмирзанын өмүрүн сактоого салым кошууну каалаган кайрымдуу жарандар болсо, төмөнкү реквизиттер аркылуу каражат которсо болот. Бул жана Жыматова Бектур Калыбек уулу Ош облусу.